ошол вагондордо жатып жашап аткандар чек арада туруп ошол бизди алып келиш керек деген сыяктуу, ушу мисалы көпчүлүк ошол Москвадагы, Россиядагы жарандарыбызда сиздин пикириңиз кандай негизи? Аларды кайтарышыбыз керекпи? Сиздин көз карашыңыз кандай буга? Аябай татаал суроо. Ушул боюнча эки тараптуу пикир болуп атпайбы? Аларды көрүп албетте жүрөгүм ооруйт. Деги эле мына үйдө отуруп деле кээде канча кызыл болосуң. Алар байкуш азыр чет жерде, мусапырчылыкта, бир үстүндө үйү болсо мейли эле чек арада бир чөптөр үстүндө жатат, токойлордун арасында жатат, арасында аял бар экен, эркек бар экен. Ошол эле мезгилде бүгүн бир маалымат окуп аябай жүрөгүм ооруду. Ошол жакка өкмөт автобус менен жиберип алып келген жарандарыбыз мыйзамды сыйлабай карантинден качып атыптыр да Чербатада. Качып кеткенге аракет кылып атыптыр. Арасынан 55 адамдан оору чыкты. Ошон үчүн баягы ал жакта баягы күн сайын интернеттен чыгып атканда биз жүрөгүбүз ооруду, өкмөттү сындап аттык, барып алып келиш керек деп аттык. Алып келгенден кийин эшик алайдан өткөндөн кийин мындай кылбаш керек эле да. Эми ушуну көргөндөн кийин тигил жакта кыйналып аткан жакшы жарандарыбыз жөнүндө пикир кандай болот? Ушундай болгон чакта келбей турган жакшы деген пикир мына элдин арасынан чыга баштабадыбы? Анан эми азыр жалаң эле ушул Кыргызстанды күнөөлөй бербеш керек да бийликтичи. Эмне себептен дегенде бул бир эле Кыргызстандан көз каранды эмес. Казакстан дагы, Россия дагы эскерткен. Биз чек араны жабабыз, ал жак бул жака жылбагыла деп. Орустун өзүнүн жарандары үйлөрдөн чыкпай отурат. Анан биздин кыргыздын жарандары ушунчалык баягы кыйын замандарда иштеп бөнүп, баягы тиричиликке бөнүп кетиптир. Кантип чек арага келди? Бул да таң бере турган нерсе да. Бул бир. Экинчиден мен байкабадым Тажикстандын же Өзбекстандын жарандары ушундай бир чек арага келип алып, ошондой видеолор таркаткандыгычы. Бир жагы алар деле түшүнсө болот, балким ошо Россиядагы үй ээлери акча төлөбөсөң чык деп чыгарып аткандар ушинтип аткандыр. Бирок пайгамбар алейхиссалам айткан сөз бар экен да, эгерде бир жерден оору чыкса дейт, бул жактагылар ал жака барбагыла дейт, ал жактагылар бул жака келбей тургула деп атат да. Ошон үчүн бир аз сабыр кылса, ушул күндөр өтүп кетсе жакшы болот беле деп ойлоп атам. Бирок эми чек арада отургандарды көрүп жүрөгүм аябай ооруп атат. Жүрөгүм аябай ооруп атат. Эми колдон эчтеке келбесе жок дегенде тилек кылалы. Мен намазда же болбосо эртели кеч ушуларга тилек кылып атам. Кудай тагала сыноосун жеңил кыл, ачка албаса экен, оорубаса экен, аман эсен келип алса экен депчи. Анан кыргыз өкмөтү деле бул боюнча бир ойлор ойлоп атат. Казакстан менен сүйлөшүп атат, Россия менен сүйлөшүп атат. Бир оңой нерсе эмес да. Алардын өзүнүн эрежеси бар. Башка бир үйгө өзүңдүн эрежең, мыйзамың, уставың менен киргенде өтө кыйын болот. Ушуну бир түшүнсөк жакшы болот эле.